Kutlan keçiñizder menen. Болжумага алынган жылдыз төлгөсү менен таанышып алыңыздар. Сиздер менен Нурза да болом. Кой жылдызы. Болжума кой жылдызындагылар үчүн ийгиликтүү жума. Колуңузга чоң суммадагы акча түшүп кубанасыз. Жумуштагы тирешүүлөр соңуна келип, тил табышуу убагы келди. Букачар жылдызы. Букачар жылдызындагы айымдар үчүн болжума көксөп жүргөн кийимиңизди сатып аласыз. Бул нерсеге жолдошуңуз көмөк көрсөтүп, түгөйүңүздүн капчыгын эсепке албаганда, каржы жаатында кыйналбайсыз. Эгиздер жылдызы. Үй-бүлөдөгү майда деп аталган маселелериңизди алдын ала чечүүңүз көп кырсыктардан сактайт. Маанайыңыз көтөрүлүп, ага сүйүктүүңүз себепкер болот. Бүгүн жылдызы. Алдыдагы апта сиз үчүн ийгиликтүү болуп, кесиптештериңиз менен иш жүзүндө алыскы сапарга аттанасыз. Бул сапарда кесиптештериңизге аяр мамиле жасоону жылдыздар эскертишет. Арстан жылдызы. Жума башталышы сиз үчүн каржы маселеси оңунан чечилет. Өз тулпарыңызды жаңылап, жакындарыңыз менен көңүл ачасыз. Ал эми ден соолугуңузда байлоону жылдыздар эскертишет. Бикеш жылдызы. Бул жума каржы маселеңизди оңой чечип, жумушта жетишкендиктерди алып келет. Эс алуу гана эмес, үй-бүлөдөгү пландарыңызды да унутпаңыз. Тараза жылдызы. Бул жума сиз үчүн жашооңузда жаңы өзгөрүүлөр болуп, жаңы таанышууларды коштойт. Андыктан махабат жаатында туура чечим кабыл алып, жаңылуудан алыс болууну жылдыздар эскертишет. Чаян жылдызы. Бул апта чаян жылдызындагы мырзалар үчүн тулпар тандоо чоң баш ооруу болот. Бул жагдайда жакындарыңыздан кеңеш суроо да жакшы натыйжа алып келерин унутпаңыз. Жаачы жылдызы. Берген насыяңызды чогултуңуз. Алдыда жагымсыз кабар угуп, маанайыңыз бир аз чөгөт. Аптада жагымдуу учурлар аз болгону менен досторуңуз менен көңүлдүү эс аласыз. Текечер жылдызы. Апта башында өз сүйүктүүңүз менен болгон мамилеңиз бир аз солугундай түшкөнү менен бул жагдай бири-бириңиздерге болгон махабатыңыздарды андан да алуулонтот. Ошентсе да аяр мамиле жасоону жылдыздар эскертишет. Супери жылдызы. Аптада үй тиричилик, каржы маселеңиз оңой чечилет. Бейтааныш адамдар менен мамиле кылууда алданып калуудан абайлаңыз. Жумуштарыңыз баат бүтүп, бош убактыңызды жакындарыңыз менен мыкты өткөрөсүз. Балык жылдызы. Апта башы сиз үчүн кыска мөөнөттөгү жол жүрүү менен коштолот. Апта аягында болсо финансылык сабаттуулугуңуздун айынан бир аз жаңылышып калууңуз ыктымал. Алдын алуу үчүн акчаңызга так болууну жылдыздар эскертишет. Ушуну менен болжумага арналган жылдыз төлгөбөз соңуна келип жетти. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Көрүшкөнчө достор.